таланты бар окуйюн десе ақшасы жоқ окубайын десе таланты өліп атат ушунчалык келечекте мисалы жогорку даражадагы профессорлукко чейин жете турган күчтүү врач боло турган дарыгер боло турган таланттуу балдар бар кээ бир бар архитектура дизайн же болбосо архитектура боюнча курулуш боюнча өтө мыкты таланты бар чеберчилиги бар балдар бар же болбосо техникага жакын чымыны бар балдар мектепте еле андай окуган эмес бирок чымыны бар техника боюнча мисалы мектепте окуганды билбейт бүгүн досторубуз айтып берип атат да соткаға жазғаны да билбейт экен бирок машинаны чачып мотор сатор эчтекесин калтырбай оңдоп түсіп салып коет екен таланты бар эми ошоға ошоған бирок атасы да энеси да жок андай балдардын кээ бирлери алып келіп мынгу техникалық университеттерге институттарға киргизип койсок қандай сонун болады ошолорду атқарып аткан ағалар бар инилер бар достар бар ошондой байларды алла таала құранда мындай деп мактайт бисмиллях рахман қодаф момундар сүрөсүндө төрт сыпат менин чыныгы момун пенделерим ийгиликке жетти эмнеси менен намаз окуганда берилип окуйт дейт мынааллаху акбар дедиби какайып мыннтип тура албайт менин намазым кабыл болгондон кийинки кабыл болмок эле деген образда эмес мындай анан тафсирчилердин жалпы жумурай тобу негізгі бүт бүт баары биригип дейді. дейт намазды окуганда тыптынч окуу дептир да тырманбай кашыланбай жөткүрбөй жөтөлбөй жөткүрбөйде маалды айтат адам жөтөлбөй зыкыйган бойдон кудай тааламдын алдында намазымды окуп атам ошоны құдайым қабыл қылса екен қабыл қыла көр дегендей мындай үмүт жалын оқиды андан кийинси кереги жоқ пайдасы жоқ нерселерден жүз үрүйт дагы анан биздин темабызга ылайык менин момун пендерим эмне үчүн ийгиликке жетти намазын окуйт жалымжар барып анан пайдасы жок нерседен жүз үрүйт анан зекетин берет дептир ушундай пенделер мен үчүн эң ийгиликтүү тескерисинче кээде жатып ичер май тамандык менен көнүп алгандар бар алла таала бул боюнча хадис бар өзү алла таала алты саны аман бош жаткан пенделерин жек көрөт деген да каары келет деген жек көрүп эле эмес каары келет алты саны аман бирок бош жаткан пендесиндеп ушундай май тамандар бар бирок алардын ар кимге сын пикир айтканга ар кимдин жашоосу жөнүндө ой жүгүрткөнгө кенен убактысы бар hmm. дагы жалаң байларды жамандап жүрө берет да hmm. баарыңар бирсиңер байлар силер мондойсуңар деп мына алла таала куранда мактап атат менин бай пенделерим бар зекетин берип коюп жүрүшөт намаздарын окушат пайдасы жок нерседен алыс болот демек биз эгерде зекетиңизди бербесеңиз анда күнөөлүү болосуз ошондуктан байлыкты деле бирөө арам эле арам анан болбойт дей берген экен кыямата ошондон жооп бересиң деп э сага арам болсо жерге чыдап койчу мен барып алып алайын дептир да аны сыңары алла таала бекеринен айткан жок да к бир нече аяттарда келген намазыңды оку мусулман болгондон кийин анан бай болгон байып туруп анан зекетиңди бер деп атат бай эмессиңби анда зекетин бере турган сүйүктүү пенделердин катарына кошулам депубара болбой эле кой дейт анда ен намазыңды окуп жөн жүрө бер депт ошондуктан алган колдон берген кол өйдөрөөк турат деген пайгамбарыбыз сах хадистер к бекемделген хадистердин негизинде эми хадистерге келе турган болсок мындай дейт бирөө келип мынтип сураган экен пайгамбарыбызданбирөө келип сурайт э алланын элчиси мага бир ишти айткын көрүнгөн нерсени өзү амал деле кылбайт иши аткара албай калбашы мүмкүн же деңгээли жетпейт же убактысы жетпеши мүмкүн болбой эле бул эмне болот анан тиги эмне болот деп эле сурай бергендер бар го мисалы маңыз деп коет бизде же болбосо мынтип сурайт ибилистин мурдагы аты ким болгон деп эми ал азазил болгон эми аны билсеңиз билбесеңиз бирок негизги атын билсеңиз болду ибилис бул шайтан болду жок мурдагы аты ким болгон азазил болгон а эмнеге азазил деп аталып калган ал периштелердин башында турган эң сабак берген адам болгон макулугу болгон алла тааланын макулугу болгон мына ошондуктан ошондой пайдасы жок бир суроо маңыз суроолор менен алектенгенден көрөк пайда бере турган күнүмдүк жашооңузга эмне зарыл болуп калды мисалы ажылыкка кете турган болсоңуз ажылык жөнүндө сурашыңыз керек билимден мен ажылыкка кетейин деп атам кайсы китепти окусам болот кандай кылып барсам болот деп мурда баргандардан ажылыкка бара элек бирок китебин жеп ичип койсо деле алар сизге толук түшүндүрүп бере албайт ошон үчүн бүгүнкү күндө ажы башчыны муфтият жакшы кылды жок дегенде мурда умрага бир жолу барып келген болуш керек анан ал ажы башчы болот деп туура да китептеги басқа анан практика жүзінде басқа екен да мындай кыласың и минага барасың даярданасың арафатқа барасың музалифке барасың анан қайра минага барып ташатасың анан тияка барып парс таааң айланасың деп ушуларды сонун түсіндіріп береді мындай болады мындай болады киімдерді алыш бойынша барын түсіндіріп береді мысалы да мысалы өзіңіз байлыгыңыз да жоқ анан зекетті қатып береді ыя тақсыр қандай берсе болады деп сіз барып алып сұрап атат біреу келіп бирок өзі зекет бере турган даражада емес hmm. аның кереги деле жоқ тағы Егер де байлығы зекетке жетіп қалса, анын сұрас керек Менде азыр 10 миллион сомдық ақчам бар ешке иштетип атам ошого кантип зекет берсе болот деп сизден сураса сиз да эмне кыласыз жооп керек а 10 миллион сомду жүздөн эки жарым пайыз кырктан бир десе болот же болбосо ә, мынтип түшүндүрөйүн он миллион сомду онго бөлсөң бир миллион бир миллионды кайра төрткө бөлсөң эки жүз демек 10 миллион сомдук соода кылып аткан болсоңуз 250 жүз элүү миң сомуңузду зекетин бериңиз анан болду калган 9 миллион 750 жүз миң сом бул өзүңүзгө ап адал кыжаалат болбой соодаңызды уланта бериңиз береке таба бериңиз деп коет экенсиз да мына ушундай ошентип сураганда эмне деди ал амал мындай болот кудай тааламга иман келтирип ага эч кандай шерик кошпо намазың оку деп атат анан зекетиңди бер дагы анан үчүнчүсүндө айтыптыр рахм рахим жатындаш бир туугандарың менен мамилени үзбө дептир кээде бүгүнкү күндө ушундай у болуп атпайбы соода тиричилик жакшы кесип пайгамбарттжара кесиптин эң жакшысы бул соодагерчилик кудайдан башка эч кимге отчет бербейт экенсиң эгерде сооданы жакшы өздөштүрүп алган болсоңуз кудай алдында зекет берет экен болду берип коебуз стресста болбой звоноктор келсе коркпой калат экенсиз и бул кардарлар болуш керек деп ала берет экенсиз да анан эгерде бөлөк иштер болсо ыңгайсыз эгер кечигип калсаңыз саат айталы эртең менен сегизде кел десе тогузда жүрсөңүз анан башыңыз чалса кыжаалат болосо кокуй анан тиякта элем анан биякта элем ошондой болбой деген да бирок ал ишти дагы ар бир адам өзүнөн эле алла таала куранда айтат го пендем өзү өзгөрүүгө аракет кылмайынча мен ал пендемдин акыбалын өзгөртпөйм деген аят бар коом өздөрү өзгөрмөйүнчө мен аларды өзгөрүүгө мен эмне шарт түзүп бермеймін адам өзү жанталашып проблеманы да түйшүктү өзүз жаратып алда жаралышына себеп болот экенбиз игіліктің жаралысына өзі себеп болот экенбиз ошол үчүн жакшы жакка өзүбү аракет кыла беребиз натыйжаны кудайга таштап кое берет экенбиз анан эми караңыз ошентип иш менен алектенген киши болуп бизнесмен болуп ишкер киши болуп тим эле эч колу бошобой аткан киши болуп бир тууганды бул жака койоңуз ата эненин да акыбалын сурабай калат экенбиз кээде ошолчүн окуган намазыбыз каяка кетет уорозолорубуз каа кетет ошол үчүн дайыма эмне кылат экенбиз бир туугандар менен карым катнашты байма бай улантып турганга аракет кылабыз жана ошол хадистин уланысына келет бұл хадис муттафахуна имам бухари имам муслим рыбаят қылған ошол эле имам бухари имам мусм рыаят қылған хадисте келет е алланың елшісі маған бір қарапайым кісі айтып отыр бейишке киргизе турган бір амалды айтчы ошону кандай кылсам болот десе ошол ишти айтқын десе пайгамбарыбыз айтты алла таалага шерк келтирбе намазыңды оқы зекетиңди бер десе парз болгон зекетиң кайрымдуулуктуго анын милдет емес парыз болған зекетиңди бер десе анан рамазан айында орозоңду карма десе жанагы берген убадасын қараңыз Алла элчиси болды. ушул амалдан мен ешқашан качан алла таалага ешкімді кимди шерк намазымды оқимын зекетімді берем орозомду қармаймын бүттү егер ушул амал мени бейишке киргизсе деп анан пайғамбар сүйүнчүлөп айтты о жамаат бір адамды қарағанда сені қуандырса кубандыра тұрған адамды көргүңөр келеби десе ии көргіңіз келет десе мына мынбул адамды қарағыла ушул адам бейше кире тұрған адам дейді кээ адамдар бар ғой көрсең маанайыңыз түшүп кетеді ичип аткан тамагыңыз апетиңиз бузулуп калышы мүмкін эмнеге жүрген жеринде тополоң менен жүрөт муну кыргыздар эмне деп коет төрөлгөндө көсөсү менен төрөлгөн деп баягы улуу сөздө уят жок дейт эсенкул ибраев атабыз бизге эми ата болуп калды кийинки муундарга ушунча элге күйгөн мыкты жазуучу эмеспи ушул кишинин жакшы сөзү бар экен ошо чукуламалар жөнүндө чукулагычтар жөнүндө эй айланайын тырмай берип тырмай берип тырмагың да бүтпөй болду эми тырмагың тыптый болуп бүткөн соң эми сөмөйүңдү даярдап турган кезиң деп баягы ырдын жалпылай мааниси андан көрө иш кылбайсыңбы окубайсыңбы бир нерсе менен алектенбейсиңби деген мааниде айткан ал эсанул ира атабыз дагы анан пайгамбарыбыз даы хадисте келет жари бин абдилла деген бул келип айтат мен пайгамбарыбызга баят кылдым қол бердим убада бердим бір иштерди аткаруу алғайсы кайсы десе намаз окууга зекетимди берип тургангаанан мусулмандарга дайыма қолман келген насаатты аябаганга деп анткени кээ бирде ушу орозо битирде рамазан айынын убагында жан дүйнөбүздү тазалап алганга аракет кылышыбыз керек анткени пайгамбар хадис барар бир нерсенин өзүнүн тазалай тұрған нерсеси болот секеті болот ал эми напсинин тулку бойдун зекети бул орозо деп орозону тазалап ушул калган өз бир жылда он эки ай бар эмеспи ушу бир айдын ичинде татынакай жан дүйнөмдү тазалап алгылыктуу жакшы иштер болсо ошого жанталашайын адамдарды көңүлүн буза турган шариятка каршы эле турган туура эмес мүнөздөр туура эмес кылык жоруктар болсо ошондон арылайын деген ниетте орозону кармап калыптанып алсак бул орозобуздун да кабыл болгонун белгиси болот экен